Саламатсыңар балдар. Химия предметин окуп үйрөнүүгө арналган телесабакка көңүлүңөрдү бурабыз. 9-класстын органикалык эмес химия курсунун 1-чи бөлүмү эртмелерге арналган. Ана эмесе 1-чи сабактын темасын жазып алсаңар. Сабактын темасы эртмелер жана эртмелердин классификациясы. Эртмелер биздин жашообузда мааниси абдан чоң. Келгиле, айрым мисалдарды эске салып көрөлү. Мисалы, өсүмдүктөргө көңүл бурсаңар, алар азык заттарды, туздарды сууда эриген түрүндө тамырлары аркылуу сиңирип алат. Ушундай эле адамдын организминде дагы ар кандай суюктуктар эритмелер түрүндө кездешет. Мисалы, кандын плазмасы, лимфа суюктуктары, ошондой эле ашказандагы суюктуктар эритмелер түрүндө ар кандай заттарды, витаминдерди организмдин клеткаларына жеткирет. Дагы бир мисал турмуштагы дары-дармектерди эске алалычы. Булардын бардыгы эртмелер. Мисалы, бул даярдалган суюктуктардын бардыгы, дарылардын бардыгы ар кандай заттардын бири-биринде эритилип алынган даяр суюктуктар турмушта колдонулат экен. Ушундай эле эң жөнөкөй эритме деген терминдин мисалын эске салып көрөлү. Курулуш иштерин эске салсак, цементтин эритмеси курулуш иштеринде көп колдонулганын билесиңер. Бирок бул эритме деп аталабы? Ага силер көңүл бурулачы. Мисалы, сууга цементти салып аралаштырылат. Андан кийин кумдун кесекчелери салынып, катуу көпкө чейин аралаштырылгандан кийин коюу масса алынат. Бул массаны эртме деп айта алабызбы? Химиялык көз караш боюнча эртме деген эмне болду экен? Келгиле, азыр силер менен биринчи эртмелердин белгилерин эсибизге салып алалы дагы, андан кийин бул суроого кайрылабыз. Эртмелер белгилери эмнелер экен? Көңүл бурсаңар. Биринчиден, эритме эки же андан көп компоненттерден турат. Ошондой эле эритме бул биртектүү система болуп саналат. Бул эрежелерди эсиңерге сактап алдыңарбы? Анда эмесе, азыр силер менен алдыда тажрыйбага байкоо жүргүзүп көрөлү. Мына ушундай бир нече компоненттен турган биртектүү система кайсыл учурда алынат экен? Анда азыр тажрыйбага байкоо жүргүзөбүз. Тажрыйба үчүн суу жана канттын кесекчелери алынган. Канттын сууда эришин силер турмушуңарда көрүп эле жүрөсүңөр. Кантты сууга салдык. Кант сууда толук эриши үчүн айнек таякчасынын жардамы менен аралаштырып эритип көрөлү. Бул учурда кант сууда жакшы эрип, биртектүү система эритме алынат. Ал эми эритме деген эмне экендигин биз жогоруда айтып өттүк. Ал эки же андан көп компоненттерден турат дедик. Мисалы, азыркы мисалда суу жана кант деген компоненттерди көрүп турасыңар. Ал эми ал биртектүү система экендигин мына азыркы тажрыйбадан көрүп турасыңар. Канттын сууда эрип кеткенден кийинки катуу абалын көрө албайбыз. Бул түшүнүктүү болдубу? Келгиле, өзүбүздүн билимибизди текшериш үчүн силер менен алдыдагы суроого жооп берип көрөлүчү. Силер көптөгөн эритмелерди турмушуңарда билесиңер. Мисалы, кайсы заттар сууда эригенде эритме пайда болот болду экен? Мен силерге бул мисалдарды сунуштайын. Мисалы, суу жана кум, суу жана өсүмдүк майы, суу жана этил спирти, суу жана бур улпагы. Бул мисалдардын бардыгы силерге белгилүү, айрымдарын колуңар менен жасап кармап көрүп жүргөн мисалдар. Анда силер туура жоопту таптыңар го деп ишенем. Келгиле, анда туура жоопту кабыл алалы. Туура жооп албетте үчүнчүсү суу жана этил спирти болуп саналат. Эмне үчүн балдар суу жана этил спирти эритме болуп саналат? Биз жогоруда эритменин белгилери жөнүндө айтып кеттик. Анда азыр алдыдагы тажрыйбага байкоо жүргүзүп дагы жооптун тууралыгын текшерип көрөлү. Тажрыйбага көңүл бурабыз. Тажрыйба үчүн силер көрүп тургандай май, суу, кум жана туз алынган. Азыр бирдей өлчөмдө 3 стаканга суу куюлуп алынды. Комнаталык температурада бул заттардын бардыгын окшош шартта эритип көрөлү. Мисалы, 1 стаканга кумду салабыз. Кум сууда эрийби, эритме алынабы? 2 стакандагы сууга тузду салабыз. Тузду силер сууда эритип көргөнсүңөр, билесиңер. Ушундай эле 3 стакандагы сууга болсо майдын
Өзің қойып көрелі. Өсімдік майы. Қана емесілер жиынтық шығарсаңар болады. Бұл жерде қайсыл үшірді ертіме алынғандығын. Албетте, бұл жерде бірінші тұз еріде, ертіме алынды. Әлеме құм болса суменен аралашты. Бұл суспензия. Әлеме май болса суменен аралашқан жоқ, ал эмульсия. А бұл стаканда болса тұз менен су. Бұл жерде көрдіңер бе, ертіме алынды. Азыр үшінші стаканды аралаштырып көрелі. Бұл жерде майдың суының үстінде қалқып аралашпай тұрғандығын, біртекті система алынбағандығын көріп тұрасыңар. Мына балдар, сілер менен жоғарыда 3 ерітменің мисалын қарап көрдік. Азыркы тесттин суроосунда дагы спирт суу менен эрийби деген суроодо дагы бул туура жооп катарында кабыл алганбыз. Биз азырынча бул мисалдардан заттардын эригенде бир тек система алынгандыгын турмушуңардагы мисалдардын жардамы менен гана эске салып жыйынтык чыгарып жатабыз. Келгиле анда кийинки мисалга көңүл буралы. Силер менен азыр эритмелердин классификациясына жыйынтык чыгарып көрөлүк. Эритме агрегаттык абалы боюнча төмөндөгүдөй классификацияланат. Силер окуп көрсөңөр болот, эритме эриген зат жана эриткич деген жалпы формуланы мен сөз менен жазып бердим. Азыр болсо силерге алардын жалпы формуласын сунуштайын. Жалпы формулада эритме М тамгасы менен эриген зат М1, эриткич М2 деген шарттуу түрдө белгилер менен белгиленип алынды. Силер бул белгилерди жалпы формула катарында кабыл алып жазып алсаңар да болот. Анткени маселе иштөөдө бул жалпы формула колдонулат. Эми мисалдарды эске салалы. Биз жогоруда тесттин суроосундагы жана тажрыйбалардагы мисалдарды эске салып, анан жыйынтык чыгарсак болот. Кандай классификацияланат экен? Эритмелерде кээде эриткич суюк болуп калышы мүмкүн. Эриген зат катуу болуп калышы мүмкүн. Айрым учурда эриткич суюк, эриген зат суюк да болуп калышы мүмкүн. Кээ бир учурларда суюк, эриген зат газ да болуп калышы мүмкүн. Ал эми бул мисалда карасаңар, газ экөө тең. А бул мисалда экөө тең катуу болуп калышы мүмкүн. Келгиле эми агрегаттык абал боюнча классификациялап көрөлүчү. Мисалы, биринчи үч мисалды карасаңар, баардыгында тең эриткичи суюк. Бирок эриген зат катуу, суюк жана газ болушу мүмкүн экен. Бирок булардын баардыгы сууда эригенде жалпысынан суюк эритмелер алынат. Мына ошондуктан агрегаттык абалы боюнча биз классификациялап жатабыз. Ал эми кийинки мисалды карасаңар, экөөндө тең газ, эриткич дагы, эриген зат дагы. А кийинки мисалды карасаңар, экөөндө тең катуу экен. Анда азыр силер менен бул мисалга токтололу. Алдыдагы суроого ойлонуп көрсөңөр. Биз жогоруда эритмелердин классификациясы жөнүндө айтып өттүк. Анда силер ушул классификациядагы алган билимиңерге таянып бул суроого жооп берип көргүлө. Берилген стаканда суу деп элестетебиз. Мисалы, сууга соданы салсак, же сууга кантты эритсек, же сууга тузду эритсек, жана сууга этил спиртин эритсек, кайсыл учурда бул жерде агрегаттык абалы боюнча окшош мисалдар алынды, а кайсы мисалда болсо ашыкча болуп калды. Силердин максатыңар бул жерде 3 эритме окшош агрегаттык абалы боюнча окшош классификацияланат, ал эми бирөө болсо аларга окшобойт, ашыкча. Суроо түшүнүктүүбү? Анда жоопторго көңүл буралы. Биринчи жооп суу жана соода, экинчиси суу жана кант, суу жана туз, суу жана спирт. Бул мисалдар менен жогоруда дагы тажрыйбада тааныштыңар, анда жыйынтык чыгарып көргүлө. Албетте, бул жерде туура жооп 4-сү суу жана спирт ашыкча. Эмне үчүн? Анткени агрегаттык абал боюнча эстегилечи, соода, кант, туз бул катуу. Демек эриген заттары катуу экен. Эриткичтер үчөө тең суюктук. Ал эми суу, спиртти эстесеңер, спирт бул суюктук. Медициналык спиртти сууда эриткенде. Балдар, бул жерде силер бир нерсени эске алгыла. Катуу заттар сууда белгилүү бир чекке чейин гана эрийт. Мисалы, кантты, тузду эритсеңер, алар белгилүү бир чекке чейин эрип, андан кийин чөкмөтүшө баштайт. Ал эми спиртчи, спирт болсо чексиз эрийт. Мындай учурда тескерисинче да болуп калышы мүмкүн. Спирт эриткич болуп, суу эриген зат болуп. Себеби дегенде спирт чексиз эригендиктен эритменин көлөмүндө эриткич көп болсо, анда спирт эриткич да болуп калат.
Белгилүү андай дагы бир классификациянын түрлөрүнө мисалдарды келтирели. Бул мисалга көңүл буралы. Бул суюк эритмелерге мисал болот. Газдалган суу, минералдык суу сундуктарды силер билесиңер. Бул жерде эриткич кайсы, эриген заты кайсы экен деген жыйынтык чыгаргылай өз алдыңарча. Дагы бир мисалды карайлы. Бул катуу эритмелер. Дюралюмний. Көңүл бурсаңар, алюмний 80%, жез 6%, магний 2%, марганец 2% түзөткөн. Демек эриткич алюмний 80% түзөт. Кийинки мисалга карайлы. Коло. Бул катуу эритме. Байкасаңар, 80% жез, 20% станум калай түзөткөн. Демек эриткич кайсы, эриген зат экени кайсы экен деген жыйынтык чыгарсаңар болот. Зер буюмдарды билесиңер. Мисалы, бул жерде 58.5% алтын, калганын жез түзөткөн. Демек эриткич кайсы, эриген заты кайсы жыйынтык чыгаргыла. Катуу эритмелерге латун дагы кирет. Мисалы, жез 60%, алеми калганы болсо 40% цинк түзөт экен. Анда эриткич кайсы, эриген заты кайсы экендигин билип алсаңар болот. Мисалы, аба бул дагы газ абалындагы эритмеге кирет. Анткени 78% азот, 21% кычкылтек, 1%дан калганын башка газдар түшүп жатат. Анда бул жерде эң көп пайызын түскөн азот бул эриткич катарында эсептелинет дагы, ал эми андагы калган газдар болсо эриген зат болуп саналат. Мына силер менен эритмелердин агрегаттык абалы боюнча классификациялоо жолдору менен таанышып алдык. Азыр болсо эң маанилүү эриткич суу жөнүндө сөзүбүздү улантала. Көңүл бурсаңар. Суу бул эң маанилүү эриткич. Сууда суюк, катуу, газ абалындагы заттардын баардыгы эрит. Бирок силер ойлонуп көргүлөчү, баардык эле заттар сууда жакшы эрийби? Же болбосо заттардын сууда эригиштиги бирдейби? Албетте, бул суроого жооп алыш үчүн ойлонуп көрөлү. Мен силерге сунуштайын. Мисалы, 100 грамм суу жана комнаталык температурада 20 градус кылып алдык. Мына ушул бирдей өлчөмдөгү сууну алып, бирдей температурада ар кандай заттарды эритип көрсөк эмне болот? Мисалы, кантты, гипсти, мраморду. Булардын баардыгынын суудагы эриштиги бирдейби жана сууда баардыгы эле эрийби деген эки суроого жооп алыш үчүн азыр силер менен тажрыйбага байкоо жүргүзүп көрөлү. Тажрыйба үчүн силер көрүп турган азыркы аталган заттар берилди. Аларды сууда эритип көрөбүз. 3 стаканга бирдей өлчөмдө, бирдей температурадагы, комнаталык температурадагы шартта бул заттарды салып эритип көрөлү. 1 стаканга мына азыр кант салып жатат. Кант менен болгон тажрыйбаны жогоруда да көргөнсүңөр, үй шартында да көрүп билип жүрөсүңөр. 2 стаканга гипс салынып жатат. Байкагыла, эридиби, кант менен салыштырып көргүлө. Кийинки стаканга мрамор салынды, ак мрамор ташы. Азыр буларды аралаштырып көрөлү. Кайсынысы жакшы эрит? Албетте кант жакшы эрит, аны силер билесиңер. Азыр кант менен гипстин эригендигин салыштырып көргүлө, кайсынысы жакшы эриип тургандыгын. Кант эрип кетти. Түзсүз биртектүү эритме алынды. А бул стаканда болсо гипс ал эрип жатат. Бирок толук эриген жок, байкадыңарбы? Ал түбүндө чөкмө түрүндө түшүп жаткандыгын. Жакшы эрибейт, эриген жок. Ал эми ак мрамор ташы болсо толук эриген жок. Эч кандай иш жүзүндө эрибей турган заттарга кирет экен. Белгилүү анда бул мисалдарга көңүл буралык. Силер азыр эле тааныштык мына кант менен гипс менен жана мрамор ташы менен болгон тажрыйбага байкоо жүргүздүк. Анда тажрыйбанын жыйынтыгын чыгаралык. Тажрыйбанын жыйынтыгында силер көңүл бурсаңар, кат бир эгерде эритмеде 100 грамм сууда 1 граммдан көп эрисе, анда булар жакшы эричү заттар болуп эсептелинет. Эгерде 0,001 граммдан 1 граммга чейин эрисе начар болуп эсептелинет. Мисалы гипс ушундай болду да. Ал эми мрамор болсо, эгерде эреже боюнча 0,001 граммдан 100 граммдан аз эрисе, анда алар начар иш жүзүндө эрибөөчү заттарга кирет. Мисалы силер азыр кант гипстин, мрамордун мындай классификациясы менен таанышып алдыңар. Же болбосо тагыраак айтсак, мына 200 грамм кант 100 грамм сууда эрий алат экен. Бул шарттуу түрдө эсептелинген. Гипс болсо 2,2 грамм эрий алат экен. Ал эми мрамор болсо 0,115 көйлөгөн 10 3-чү даражасында граммга чейин гана эрий алат экен. Бул жерде силер эсиңерге сактап алышыңар керек. Кайсынысы жакшы эрит, начар эрит жана иш жүзүндө эрибей тургандыгын.
birinci stakanda buna kanda erigenden gördüngör al jakşı erigüçülörgö kiret. Ekinci stakanda gips az erigüçülörgö kiret. Al emi üçüncü stakandagı bolsa практика жүзүндө эрибөөчү бул ак мрамор ташы болуп эсептелинет. Бул шарттуу белгилерди эсиңерге сактап алгыла дагы, анда азыр дагы бир мисалга токтолуп өтөлү. Силер азыр бул сандарды салыштырып көрсөңөр. Мен силерге заттардын аталышын сунуштайын. Мисалы, кальцийдин карбонаты, кальцийдин гидроксиди, натрийдин хлориди. Алардын формуласына көңүл бурсаңар. Кальцийдин карбонаты кальций CO3, кальцийдин гидроксиди кальций OH2 жана натрий хлор. Булардын белгилүү бир өлчөмдөгү сууда эрте турган болсок, алардын сандык маанисине көңүл бурсаңар, кальцийдин карбонаты өтө аз эрийт экен. Ал эми натрийдин хлориди экөөнү салыштырганда көбүрөөк эрийт экен. Көрүнөрбү, мына ушуга жараша жыйынтык чыгарып, алардын шарттуу баасын айта алат экенбиз. Мисалы, кальцийдин карбонаты өтө аз санда эригендиктен, бул иш түсүндө эрибөөчүлөргө кирет дагы, ал ЭТ менен белгиленет. Ал эми кальцийдин гидроксиди болсо аз эрийчүлөргө кирет. Анткени 0дон аз болуп жаткандыгын жогоруда биз шарттуу белгилерде айтып өткөнбүз. Ал эми 1ден жогору болсо ал жакшы эрийчүлөргө кирет деп айтканбыз. Анда натрийдин хлориди мына Э деген тамга менен белгиленет. Демек ЭТ, АЭ, Э деген бул шарттуу белгилер мына ушул заттын кайсы класска кире тургандыгын классификациясын сүрөттөйт экен. Силер бул белгилерди төмөндөгү таблицадан кездештиресиңер. Окуу китебиңердин аркы фарзатсында мына ушул кислота, негиз туздардын таблицасын менен кездештиресиңер. Бул жерде силер тапканды үйрөнүшүңөр керек белгилерин. Мисалы, мен эки мисал таап берейин. Кальций CO3. Анын белгисин тапсаңар ЭТ деп турат. Демек кальцийдин карбонаты эрибейт. Ошондуктан төмөн караган стрелка менен чөкмөнү коесуңар. Же болбосо дагы бир мисалды карап көрөлү. Бул мисалда болсо силер кальцийдин гидроксидин таптыңар, АЭ деп турат. Демек кальцийдин гидроксиди бул дагы аз эрийт экен. Анда чөкмө белгисин койбойбуз, бирок жакшы эрибей тургандыгын билип алышыбыз керек экен. Же болбосо дагы бир мисалды таап көрөлү. Бул мисалда көңүл бурсаңар, Э деген белгини көрүп турасыңар. Демек бул жакшы эрийт. Мисалы, натрийдин хлориди, кайнатма туз. Мына балдар, силер менен жогоруда эритмелердин эригиштик таблицасындагы аз эрит, эрит жана эрибейт деген шарттуу белгилерди тапканды үйрөндүк. Бул көнүгүүнү силер өз алдыңарча дагы аткарып көрсөңөр болот. Ал эми үйгө тапшырмага болсо төмөндөгү суроолорун алат. Тапшырмага көңүл буруп алсаңар, тапшырма үчүн аптечкада кездешкен эритмелердин төмөнкү жалпы формула боюнча талдагыла дейт. Жалпы формуланы мен сунуштадым. M=M1 кошулган M2. Үйдөгү аптечкадагы суюк заттарды алып, мына ушул жалпы формулага таянып, классификациялоо жүргүзүп келсеңер болот. Балдар, ушуну менен бүгүнкү силерге бөлүнгөн убакыт аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.